Операция болдум, кайра кайра Москвага чейин барып келдим. Сузак районунун Барпа айылынын тургуну Гүлжан Абдыразак кызы 1997-жылдан бери бөйрөк оорусунан жабыркайт. Ден соолугун калыбына келтирүү үчүн бир туугандары менен болгон аракетин көрүп, бир топ медициналык мекемелерге кайрылган. Аз клиникаларга уккан жериме барам, бутум жеткен жерге барам, көрүнөм, бирок билбейм, ушул Алланын берген өмүрүн жашайбыз да. Гүлжан Абдыразак кызынын жакындары мүмкүнчүлүгүнө жараша каражаттарын бир тууганынын саламаттыгы үчүн коротушкан. Өзүнүн турак жайы жок болгондуктан, Гүлжан айым бир тууганынын үйүндө жашап келген. Бул маселе тууралуу Камчыбек Ташиевке кайрылган мекендешибиз 2 айга жетпеген аралыкта Камчыбек Кыдыршаевич тарабынан курулган, жашоо үчүн бардык шарттары бар үйлүү болду. Ушу үйүм жок, сыгылып, анан ушу Камчы акелерге кайрылдым: үй салып бериңиздерчи, ушу ооруганыма, сыгылганыма, анан оорум кайра көбөйүп атат деп, тынчтык керек дедим да. Эми ооруган адамга тынчтык керек экен. Анан макул, салып беребиз деди. Аллага шүгүр, Аллахым ушу күндөргө жеткизгениге шүгүр. Бул күнгө жетемби, анан жетпеймби дедим өзүм, бирок Аллага шүгүр, ушул күндү көргөзгөнүгө шүгүр. Бүгүн Камчыбек Ташиев Барпа айылынын аксакалдарынын катышуусунда Гүлжан Абдыразак кызына жаңы үйдүн ачкычын тапшырды. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы жүрөсүзбү? Тынчсызбы? Сизге мына үйдүн күлүчү, ушул үйдө жакшылап жашап, ден соолугуңузду караңыз, ден соолугуңуз жакшы болсун, оорубаңыз, сыркабаңыз, тынч болуңуз, ден соолук болуңуз. Бизде куттуу болсун да. Оорубай. Как раз мына 8-марттын алдынан эжеге белек болду. Эми аксакалдар, эртең 8-март байрамыңыз менен. Эми аксакалдар бир пата берип койгула эми. Аксакал чыксын, аксакал. Амин. Элге кылган кызматыңа Алла Тааладан берекелүү ош берсин. Маңдайыңа жаркыраган узун өмүр жаш берсин. Дасторконуң жабылбасын, кайгысың кабылбасын. Өрүшүңдө мал жайласын, казаныңда май кайнасын. Бардык бала чакаларың акыл эси чечен болсун, бардык туугандарың эсен болсун. Кудайым берген бакыт кубаласа кетпесин. Кеңирим берген бакыт тепкилесе кетпесин. Бетиң кызыл болсун, өмүрүң узун болсун, жолуң шыдыр болсун, жолдошуң кызыр болсун, жаратка меген жалгасын, жам оңуя колдосун. Пайгамбарым батасыны берсин, байлардын дөөлөтүнү берсин, кетпес дөөлөт, түгөнбөс рызкы берсин. Көңүлүң жайкы күндөй жылуу болсун, жүрөгүңө ыйман эдеп нур толсун. Кудайым өзү колдосун, иш жамандык болбосун. Айткан тилектерибизди Алла Таала даргайда кабыл кылсын. Бисмиллахиррахманиррахим. Бисмиллахиррахманиррахим. Көрүп коелу. Жашакай чакан үй болуптур. Үйүңүз куттуу болсун. Ден соолукта болуп, ойноп жүрүңүз. Оорубай, сыркабаңыз. Иншаллах, жакшы болуп кетсин. Аксакалдар жакшы жашады. Жакшы жашады. Ден соолук берсин, үй ичи менен, бала чакасы менен тынч болсун. Омин. Кудайым ушу тениң сак болсун, тениңер сак болсун, келечегиңер кең болсун, өмүрүңөр узак болсун, өрүшүңөр жайык болсун. Ар дайым тапкан тукканыңар ушундай калбаганга жардам ушундай кылып жүрөсүң, балам. Азыр эле эмес, баары жокту билебиз биз. Анан келечегиң кең болуп, алтын башыңар аман болсун. Болуптур, жакшы калыңыз. Болуптур, апа, болуптур, жакшы калыңыз. Бул карындашыбыздын үй бүлөсү эмес, деги эле мына кошуналар, баардыгыбыз сүйүнүп, кубанып турабыз. Ушу акабызга иштерине ийгилик, мына ак эмгегин кылып келип атат кыргыз элине, коңшу колоңго, Кыргызстанга полный тегиз карап атат. Рахмат, ушундай жигиттерибиз көп болсун, Кудайым тынчтыгын берсин Кыргызстанда. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.